Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Сокулук мал базарындабыз. Мына бул жак Уй базары. Мына мындайдан узун болуп барат. Бул жак кой базар, толтура, башы чоңоюп салган базар, айланып бүтө албайм. Бүгүн 3-октябрь 2024-жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз, достор. Бул чыгарылышта сиздерге уйларды тартып көргөзөм, достор. Буга чейин чөп, кой базары тарттым. Үчүнчү чыгарылыш. Рекламалык кызматы номер 777 84 96 48, чаласыздар. Бул жактан, кой базардан кетебиз эми. Эже, канча болду бул? Канчага? 83 000. Бооз го дейм, а? Же саанбы? Бооз экен, саан экен, саанына карап. Экини тууган го? Же бирди? Бизди эле тугу деди го. 83 000ге алдым. 83 000 сомго алдым. О, базар аламы? Все, канча болду бул? 55 алды. 55ке алдыңыз, а? Мына. 55 000. Бул канчаны тууган экен эми? Это төртүнчү, байке. Это төртүнчү туу. 55. Наркы швец канчага алынды? 150гө. Ана швец. Канча болуп атат бул? Музоосу менен. Бул швец 150гө алынып тур, мына. Мындай болгон швец мощный. 150 000 сом. Базардын ичине киребиз бияка. Неге базарға келген адам? 105ке бербей атат. 105ке бербей атат. Канча сом бул? 90. Биринчи туутпу же тууганбы? Бирди тууган. Экинчиси же кача элекпи? 90 000. Канча сүтү бар мында? 10 литр сүтү бар. Порода алабый. Точносын билбейбиз. А бунусучу? 115 музоосу мененби? Музоосу менен 115 000. Канча болду, байке? 92. Музоолуу үй алынып тур мына. 92 000ге. Мунун канча сүтү бар? 12. 12 литр сүтү бар дейт. Мына. Жакшы. Бул канча экен? 170 дейт. 170? Кымбат. Музоосу менен 170. Кымбат. О, кунажын кимдики? Жок, кунажынын ээси жок. Канча сурайсың, жигит? 67 000. Боозу сүтү барбы? Бооз окшойт, а? 67 000. Так. Мына жактан көрөйүк. Швиц. Канча экен швиц? Канча сом? 130 000. Төрттү тууду. Канча сүтү бар? Бир сааганда 8-9 литр. Порода швиц. Үчтү, төрттү тууган. Уй экен, 130 000 сом. Сиз канча сурайсыз, шеф? Мынауга, токолго. 200, 180, 200. 200, 180, 200. Булардын породасы кандай? Эмне кымбатыраак? Швейц, Алатоо. Бул да Алатоо. Наркы эмне кымбатыраак? Ал сойгонго семиз. Семиз, а? А бул саан болсо. Бул саан. Бул экөө саан. Булар канчанын тууду эми? Бул ичиндегиси бешинчиси, бунуку төртүнчүсү. Ичиндеги канча сүтү бар булардын? 10-10дон бар данный момент. Бирок гигант экен, а, чоң уйлар экен. Ондо болгон эле. Элиталар, элита. Элиталар. Жакшы. Номер калтырбайсызбы? Жок, кетет. Чала берип тажалат бирок. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Бул торпогу мощный экен. Кайсысы торпогу бул эми? Мына энеси, мына баласы, иним. Мунун породасы кандай, канчанчы торпогу, канча сүтү бар? Үч, мына экинчи торпогу. 15 литр сүтү бар. 15 литр сүтү бар. Мунун породасы эмне? Порода уй. Уй деген порода. Уй деген порода. Жаңыдан чыкты. Уй деген порода мынакей. Бурый швиц. 210 баласы менен. Баласы менен 210. Бул эркек экен, а, баласы? Эркек, эркек, эркек. 1 ай 4 күн болду бүгүнкү күнү. 1 ай 4 күн. Мынакей. Саат 1де 4 күн болот. Бир боло эле келди. Саат 1 боло элек, а? 1 ай 3 күн. Саат 1ге чейин. 1ге чейин күтөбүз. 1 ай 3 күн болуп турат. 1де саат 1 ай 4 күн болуп калат. Мынакей. Бирөө эле сиздеби? Бирөө эле биздики. Биз айда жылда бир мал сатабыз. Канча берди базар, баа берди? Базар ар түрлүү. Бирөө келип 150 дейт, бирөө келип 170 дейт, бирөө келип 180, 182 дейт. Ондон ашпады. Канчага бересиз? 200гө агытабыз. Номер калтырбайсызбы? Жок. Номер калтырып, ол чалып, Тажатат чала берип. тойгузат. О, мынакей ушул уй. О. Мынакей уйлар. Акы жакшы, күнгө жакшы көрүлө турган бааны керек. Ушундай баа, достор. Байке, ала уй канча? Я. Канча бул? А? 180, 180. Жок, сизди тартпайм. 180 миң дейт. Бул канчаны тууду, шеф? 2, 2. Саанбы, боозбу? Бооз. 3 ай. Бооз, 3 айлык бооз. Осемененияден болгондо 180 миң. Болгон чоң ала уй экен. Өтүп кетейин. Номер айтыңыз анда. Жок. 507 0507 33 33 85. 33 33 85. Каякта турат? Чүйдө. Байт. Байтик, Чүйдө турат дейт. Чаласыздар. Так, ол чоң уй канча экен эми? Шеф, канча бул уй? 160. 160. Боозбу? Саан. Саан. Семиз экен, а? 16 литр сүтү бар экен. Так, канчаны тууду бул эми? Үчтү. Үчтү. Базар канча берди эми баа? 140. Канчага токтойт бере турган жериңиз? Берсин, сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз дейт. Сүтүнү канча бар дедиңиз? 16 литр сүтү бар. 16 литр дейт ми? Семиз экен бирок. Тууганда 22 литр. Берет. Ооба. 22ге чейин берет, а? 22ге чейин берет. Бирөө эле же дагы барбы? Э, Сашка. Уйлар. Саткылык. Жок, бирини өзүбүзгө калтырдык да. Номер калтырбайсызбы? Номер. Э, Жаз. Айтыңыз. 551 0551 18 18 07 82. 07 82. Тартып жүрөсүң. Эми билдиңизби? Тартып бүтсөм, тартып жүрөсүз. Таксыр, канча уй бул? 100 миң. 4-5ти туып тур бул. Здравствуйте. Который ваш? Почем? Вот это начинаем вот. 120 миң. Который отел? Үчүнчү туут дейт. А сколько там молока есть? Или нет? Она сейчас в запуске 8 месяцев стельная. Кстати, 9. 8 месяц айлык бооз экен. 20 литрге чейин берип турат. А этот? Это тоже стельная, 7,5. 7,5 айлык бооз. В декабре будет телиться. Сейчас в данное время еще 12 литров молочка. 12 литр сүтү бар экен. Декабрда туут. Который отел му? Который отел? Тоже третий. Үчүнчү туут. А этот кунажын? Это второй отел. 5 месяцев стельная, 9 литров сейчас дает на данный момент. 5 айлык бооз, 9 литр сүтү бар. Экинчи туут экен. Так вообще телка 16. Так, вообще почем этот? Это 100 прошу, это 110, это 120. 100, 110, 120. Можете номер дать? Номер? Да, телефон. Запишите. Скажите. 0555 555 75 75 79 20. 79 20. А где стоит? Полтавка. Полтавка деген айылда турат экен, достор, мына. Чаласыздар. Бул кунажынбы дейм? Это, брат, пеняй. Пеняй? Да, она стояла, а сейчас что-то. Это почем? Это 75 я прошу. Пусть, брат, уступка будет, брат. А так дома 75. спокойно будет. 75 сурап атам дейт. Жакшы. 75. Так, давай кеттик анда. Ол Герефордту сурайыкчы, бооз окшойт бул. Бул Герефорд канча? 75 000. Бул канчага чейин сүт берет? Көп берсе. Сүтү почти только эт багытында да бул, а? Бул канчанчы тууду? Туу керек ба? Базар канча берди баа? 68 000 берип турган. А боозу канча бул боозу? 135. Бул бир жумада туйду эми, 1-2 күн. Туйт экен. Башка барбы, жокпу дагы? Номер калтырасызбы, калтырбайсызбы? Чалып тажалады. Мынакей, достор, ушундай баалар. Так. Бул жака кетти. Бул бооз уй канча экен? 100 000. Так, могул жерде кунажын. Бул кунажын канча экен? А, Ничего да. Реальный. Канча сурап атасыз? Так, бошободу айтпады, баасын да айтпады. Өзү да бошободу. Ушундай уйлар. Бул ангустар канчадан экен? Канча? 140. Туй элекпиш, а? Туй элек экен. 140 000. А булчу? Муну 90 90. Окончательно сколько? 35. Сколько даете? 135. 75 дорого. Бул эткеби, эмне? 135. Бул дагы барбы, жокпу буларда? Экөө элеби? Канча базар баа берди? 120? 120 000. 135 дейсиң, а? Так. Буларды дагы жок. Могу кунажыңды сурайбыз эми. Бука 70 000 дейт. Бул кунажың кимдики? 120 000. Бооз биринчи туут. 120. Бул кунажың канча экен? 85. 85. Этке бул, а? Бул дагы 85пи? Бул да 85 000. Так, ушундай баалар, достор. Биз видеону аяктайбыз.